Камкордукка муктаж жарандарды коомдук жашоого толук аралаштыруу жана алардын турмуш шартын жакшыртуу өлкөнүн эң башкы мүдөөлөрүнүн бири экенин мамлекет башчысы майыптардын эл аралык күнүнө карата кайрылуусунда билдирди. Президент кайрылуусунда стационардык мекемелерди жакшыртуу, жаңылоо пландалып жатканын айтты. 2030 жылга чейин кабыл алынган жеткиликтүү өлкө программасынын алкагында ыңгайлуу инфратүзүм, медициналык социалдык экспертизанын өнүктүрү, реабилитация, абилитация системасын өркүндөтүү, инклюзивдүү билим берүү, жумуш орундары менен камсыз кылуу жаатында чаралар ишке ашарын билдирди. Ошондой эле мамлекет башчысы кайрылуусунда жарандарды мээримдүү, боорукер, бири-бирине сый-урмат көрсөтө билүүгө, берешен жана жоомарт болууга чакырып кеткен.